Қалба айылындағы Анарбек Солторов атындағы орта мектеп Арис тарабынан қаржыланып капиталдық ремонттан өткөрүлгөн. Бирок жылына окуучулар каникулга тараганда ата-энелердин жардамы менен жеңил ремонт иштери жүргүзүлөт. Быйыл ремонт иштери майдын 28-нен башталып атат. Быйыл 2 ата-эне келгенбиз, ушинтип жардам берген өз көңүлүбүз менен. Эндиги жылы 2 ата-эне келет. Ушинтип жыл сайын биз кезектешип сырдап актап турабыз. 5-класста менин кызым окуйт. Ошого ата-эне катары жардамга келдим ушака. Анан мектебибиз жаркырап, көрүнүктүү болуп, жаркырап турса өзүбүзгө эле жакшы да. Ушул жерде сиңдим экөөсүң ушул мектепти бүтүп кеткенбиз. Анан азыр балдарыбыз окуйт бул жерде. Балдарыбыздын классына, мектепке демөөрчү болуп, сырдаганга, актаганга жардам берип атабыз. Өзүбүздүн саламыбызды кошуп. Быйылкы окуу жылы башталганда 1 классты толук бойдон айыл тургуну Өскөн Үкүбаевдин уул кыздары ремонттон өткөрүп, эмеректер менен камсыз кылышкан. Азыркы өзүңүздөр көрүп аткандай, ушул классыбыз уже бүттү, ремонт жасалып. Анан бул парталар боюнча айтып кетсем, ушул парталарыбызды, балактар, стулдарыбызды ушул айылдын эле Өскөн байке бар, Өскөн Үкүбаев Өскөн байке, ошонун 4 кызы бар, ошол 4 кыз Айдана, Жылдыз, Дилбара, Чынара деген 4 кыз бар. Ошол 4 кызы демөөрчүлүк кылып биздин мектепке ушундай жашынакай парта, стул менен камсыз кылып берди. Жылына мектепке таандык болгон 3 гектар жерге мугалимдер төө бурчак эгип, андан түшкөн каражатка жетишпеген окуу куралдарын сатып алып, жана ремонт иштерине жумшалат. Ремонтко бизге мамлекеттен 122 000 сом акча бөлүнүп берилген. Ошондо ар бир окуучуга 313 сомдон каралды да быйылкы убакта. Азыркы убакта мектептин ичинде бир 70% ремонттуу иштерибиз бүтүп калды. Ремонтко азыркы убакта биз мектепте иштеген тек персонал эжекелерибиз, мектепти бүтүп кеткен окуучу кыздарыбызды, эжекелерибизди өздөрүнүн көңүлү менен келип ремонт кылып, Кудай буйруса ремонтту бүтөйүн деп калдык. Мектептин ремонт иштери июнь айында аяктап, жаңы окуу жылына карата даяр болот. Орозбек Бешебаев, Румат Доктурбек уулу, Талас району.